Салам, достор, Атлет KG каналынын жалпы катталуучулары! Биздин күрөш жылдызыбыз Акжол Махмудовго эки бөлмөлүү батир жана жол тандабас автоунаа белекке берилди. Чындыгында мындай кабарлар спорт күйөрмандарынын баардыгын кубандырса керек. Маңдай тери менен мээнет кылып, ийгиликке жеткен спортчуларыбызга апта сайын белек бере берсе болчудай. Акжол алган белектери тууралуу мындай деди: «Ассаламу алейкум баардыгыңыздарга! Менде кубанычтуу жаңылыктарым бар. Кыргыз Республикасынын күрөш федерациясына талыкпаган эмгеги үчүн жана биздин өлкөдөгү күрөшкө кошуп жаткан салымы үчүн терең ыраазычылык билдиргим келет. Эки бөлмөлүү батир үчүн Дамирбек Асылбек уулуна жана Ахрор Иминовго автоунаа үчүн рахматымды айтам. Өзүңүздөр көргөндөй, биздин күрөш федерациябыз баардык мыкты балбандарды жана машыктыруучуларды сыйлады. Мен өзүмдүн атымдан жана жалпы грек рим күрөшүнүн курама командасынын атынан чоң рахмат айткым келет. Өзгөчө ыраазычылыкты өзүмдүн жеке машыктыруучум Майрамбек Жаниловичке билдирем. Мындай жыйынтыктарга мен ансыз жете албайт элем. Агай, сизге бекем ден соолук», — деп жазып калтырды. Өзүңүздөр билгендей, Акжол Махмудов жакында эле Москвадан келди. Аякта Роман Власов менен машыгууларды өткөрүп, чоң тажрыйба топтой алды. Эми мынтип кубандырган белектерди алган соң, алдыда турган чоң мелдештерге жана ошол эле Роман Власов менен боло турган беттешке жакшы даярдыгын көрөт деп үмүт кылалы.